Сен башка катын алып кетүүң мүмкүн, әдемі сұлу қатын алып кетүүң мүмкүн. Сенин қатының да башка байга тийүү мүмкүн. Бірақ ол башка бай сенин балаңды бауырына басат деп ким айта алады? Сенин қатыныңды қойнына басып алып рахаттануы мүмкүн, балаңды тебеді, ей иттің баласы деп. Ей иттің баласы деп тұрып тебеді сенин балаңды. Саған оған сенин балаң керек емес. Сенин балаң оның алдында ол иттің баласы ол. Сол бала ертең қандай өседі енді? Үйіңіздегі семьяңыздың қадіріне жетіңіз. Ақымақтық қылсаңыз, бір күн әйеліңізбен ұрсып, ажырасатын болсаңыз, балаңыз жетім, қатыныңыз жесір болады. Қатыныңыз біреуге тиіп кетсе мейлі, болмасам көрінгеннің ойнасы болып тұрып, елді бұзатын болады. Соған еркек адам жауап береді бұған.